Бул Наурызга келгенче жакшы өткөздүкпү, жаман өткөздүкпү айтыр, браталай Наурызды өткөздүк. Кадырдык, ичтик жедик, концерт көрдүк, айтыр әүрөшлүк менен өткөздүк. Энди мине 2 жылга созулган карантиндин кийинки Орус менен Украинанын согушу кезиндеги Наурызга кеп жеттик. Буну кылай өткөзөмүз. Алаңдагы Наурызга баруу, жок, күн суук, достор менен кездешүү, достойтун достунда караш шамалы ар кимдин өз әүрөшү жетет. Монтаж жасау, жок, жасай алман. Унсуз да сол бейнет менен жүргөл 20 жыл. Элде китеп жазуу ма? Кол жазба кеше гана баспага кеткен. Компьютер ойнасам бекен, ойыннан мүйүз чыксаган экен, ойсуз адам ойынга кумар болот, бет аулак. Ахыр ойладым, осы ойларымды айфонума түсүрүп осунда салайын. Кимдегим ичинен керектүү кадр тапса, алсын, пайдалансын. Керек болмаса, өз видеом өзүмдүкү. Бүгүн 22-Наурыз. Мунан башка эч жумушум жок.